Бүгүн мына Сезим тобуну баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, дасторкон жайып турасыңар. Бар элимдин сайрамы, түлкүбүздүн майрамы, биздин шерине. Төрабашыбыз Эбил Аширбекович бар болсун, Сезим тобуну түптөп. Асаң башка кишиге кан толо түшөт ичиме, эриксе жүрөк булкунуп, ээ боло албайм күчүмө. Айпери. Айтканга күйүп айла жок, ашыктык оту кайда жок. Ала Тоо, аскар тоолор, алалар. Я Россияда жүрүп, ырлар эстен чыгып кетти дейт го. Кандайсыңар, балдар? Бир убакта Сезим эстрада тобу деп Кыргызстанды түрө кыдырып, Россия, Москвага чейин барып, Казакстандарды тытып, а, Кутман? Ана Сезим эстрада тобу бир чогулуп, эски күндөрдү эстейли деп эс алганы келдик. Түнү келип жатканбыз. Салкын мына жерде. Мына жер болсо айыл. Экинчи жер жарышат. Эмин кызы менен Бакы кызы. Канча? Мени сүй эгер ишенсең, сен сүйгөн менен пайда жок. А, жеңе. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Кайгырба, жакшы болот баары. Пайда жок, пайда жок. Баары ушунун колундасың, мунунун колундасың. Айла жок. Эч ойлонбо. Айла жок эми. Оюң санамды бириккей күйүп жанамды. Эй, Жанышбек аке. Элестеп жүрүп өзүңдү, эсимди болуп каламбы? Кыйгыр кылдың санамды, кыргыздан сендей табамбы? Сыртыңдан жүрүп кызганып, сыркоо болуп каламбы? Кийинкиси Айпери Кулбаевабыз бар, биздин Кыргызстандын сыймыгы. Азиз бар, Азиз адамбы? Надира укам бар, Алайдын, Курманжандын урпагы сонун. Людмила бар, ким эле? Көп сулуу. Касса биякта, касса. Эркеси сенсиң, а, көк сулуум. Эптеп бир айткан аң акынгадан эки күн айтсаң, эп сулуум. Мынакей. Артта Кутман Султанов, Бакытбек Ыңылбаевдар келе жатат. Биякта Маликөз келе жатат, Маликөз. Ой, жаным. А, Людмила деген. Людмила. Тамаша, силерди жакшы көргөн үчүн эстеп турабыз. Чозмо. Чозмо. Буймак. Капат. Буймак. Буймак. Бисмилла. Буймак. Эмне экен бул? Бизде чозмо, чозмо. Келгин, тууган достор, келгиле. Шери, шери, шерине шаңтарасын. Ох, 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 ох. Чаткалдын кымызы мына. Келгенде Камчыбек Ташиевден келиптир, наркы сөрөдө отурат. Буюрса, кийинки очередь Эмил Аширбековичке берсем, кайра эле бошко берип атышат мага. Бирок кийинкисинде каалоочулар алса болот, анан бирок өзүм өткөзө берем. Азыр сага жете албайдан айлам кетти, чолпонум, айла кетти, чолпонум. Баштан айтчы. Азыр мынтип мен дедим, не деди? Людмила, сен үчүн. Ашып кеткен ырыс пайдаң адам менче күйгөндүр. Эң АКШга барган Бакыт досум адам менче күйгөндүр. Эмил досум менчелик сүйгөн болсоң, сүйгөндүр. Менчелик Жеңиш агам, устатым, сага бийик урматым, жеңишим да жеңишим, сизге жолуккан ошол менин жеңишим. Мына жеңемди сүйгөндүр. Башкасын сүйбөгөндүр. Ооба. Эң главный эми сыяктуу эле сүйгөндүр. Башкасы күйгөндүр. Башкасы жок. Деде жеңишкен. Башкасы жок. Бетке айтаар деп кой. Бүгүн бизде шерине келгин, тууган достор, келгиле. Шери, шери, шерине шантарасын кыргыз жерине. Шери, шери. Смирно! Генерал Жеңишбек Акбалиевич! Полковник Эмир Балтагулов! Сезим тоом. Маликаси, маликась, маликоси, маликось. Я жан мени тапты. Мени тапты, таши. Бако эке, уят кылбаң эми адамды. Бакыт Трамп! Трамп Бакыт! Байден болсун. Бизге, келгиле бизге. Жеңишбек Айтиев, назарыңыздарда. Кайра саламатчылык. Азыр. Шери, шери, шерине шантарасын кыргыз жерине. Шери, шери, шерине шантарасын кыргыз жерине. Э, Бакыга онун жүрүшүн көрдүңүзбү? Бакыган жүрүшүн көрдүңүзбү? Анан жакта бутуңуз. Үч. Ону да жата берет экен, э. О, Бакыга кирип кеткен боюнча жок. Төрт, беш. Бул эмес, бул эмес. Бул эмес. Кимди чыгарасыңар, элдер, мэрбей жительдер, айтыңар. Азыр башындачы бирөөнү курмандыкка салыш керек болуп атат да, бирөөнү курмандыкка салып көрөйлү. Урматтуу эл журт, урматтуу эл журт, бирөөнү оюндан чыгаргыла, давай. Кимди? Кимге добуш бере атасыңар? Эң көбү Жеңиш эке менен мына болуп атат, Мунара болуп атат. Кимди Мунара. чыгарам мен чыкса? Экөөнү чыгара берелиби? Экөө тең эмес, бирок. Экөөнүн кимисин чыгарайлы? Кимиси? Жок, өзгөрөбүз. Жеңиш экеге бердиң, а? Жеңиш экеге бердиң. Балким мына Ашырбек. Жеңиш эке, чыгасыз. Бай Эмил, мен чыкпайм, эмнеге чыгам мен? Молодец, мен ам өзгөрттүм, Эмил. Өзү төрт таап алды мына. Өзү төрт таап алды. Менде экөө калды. Экөө сезип калып, мен буларды Сен чыгарып деп билдирип ал. Обратно. Көрдүңбү сен менен? Обратно. Душмандык кылып атат. Билинди, билинди. Беш таап алды Эмил. Экөө эле экен, экөө эле экен. Мен да берип атам. Мага я эч ким бермейт. Мен дагы. Мен да бердим. Мен дагы. Аныге. Сен бере албайсың, сен эч Так, Эмил дегендер кол көтөрсүн. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Тапты битте мафия табылды. Мафия табылды. Мафия табылды. Мафия табылды эмес, биринчи мага эме шанс бересиңер сүйлөгөнгө. Акыркы сөздү айтып. Эми биз чыгып чалабыз азыр. Урматтуу эле журт, өзү дайыма Чыгып эле ушундай чалабыз. акыйкаттык жок да. Дайыма бейбечараларды өлтүрүп кетпей, атып кетпей, шектүү ойлор менен бечаралар илгертен эле токтобо сатылган окшоп Сирияга кетип жүргөн да. Ошентип мени кетирип атасыңар. Кутман, айтып койчу эми, но сенин аялың берип атат, мени өлтүрүп атат. Кызың да өлтүрүп атат, койчу, берчи. Мухаммед туура эле айткан, сен жалганчысың. Биринчи шейтке, биринчи шейтке. Эгер жалганчы эмес болсом, эмне кыласың? Жалганчы эмес болсоң, жалганчы эмес дейм. Эгер мафия болбой калсам, эмне кыласың? Сен актанбай эле кой, сенсиң. Жок, мафия эмес болуп калсам, эмне кыласың? Ошону айтайын. Иштеп койгом, кандайсың дейм. Анда кандайсың дей бериң анда. Дебейм. Кала балдар бүттү, болуң эп бүтүр. Таштап кой. Таштап кой. Таштап. Мен акыркы сөзүмдү айтып кетейин. Башында туура жооп бердиңер эле. Өзүңөрдөн көргүлө. Эми мен айткандарды чыгаргыла эми. Мени бекерден бекер, бекерден бекер. Көп сүйлөсүн макулда. Мен айттым а, илгертен акыйкат жок болгон деп, акыйкаттык жок болгон деп. Ушу экөөн душман болуп менен калды. Билал. Я мына экөө эле. Давай, бергиле, тез тез чыгаргыла. Токто, алар башынан. Мирный жителден бирөөнү өлтүрүп алдыңар, эки мафия тең араңарда өзүңөрдөн көргүлө. Эми кайра башынан добуш берип баштайсыңар. Агай менен калган добуш бере албайт, калганы кайра баштан. Кыздар, ой, жеңиштеген мустаттым, устаттым, менин мустатым. Сизге бир бийик урматым, урматым, эй, урматым. Жеңишбек Айтиев, куудул ырчы. Менин агамды сыйлаймын да дайым, эй, ой, устатым, эй, устатым, эй. Аягы барып барып чат болот. Бир атанын балдары алты тууган болсо да, катташпаса жат болот. Аргымакты жаман деп муудан кайдан табылмак? Агайыңды жаман деп тууган кайдан табылмак? Агайыңды жаман деп тууган кайдан табылмак, Бек? Ким ойлонду? Ким ойлонду? Неме, Болду, мына тынчыды уже. Үч бирөө, үчөө. Талгат, сен кимди көрдүң? Сиз. Эри, сен ким көрдүң? Мен пикиримди өзгөрттүм. Бакытке, сиз окшойсуз. О, молодец! Ана сиз Төрттө болду. Өлтүрөсүң. Бакыт аке. Сизге бердиле. Мен Сиздер мен да Бакыт акеге бердим. берди. Мен да Бакытке бердим. Бакытке көбүрөөк сүйлөп калдым. Беш болду. Мен 100% билем, ошон үчүн айтам, койгула дейм. Бакыт ака, ачыңыз. Мага окшоп көп сүйлөп калса, сүрүп чыгарып калат. Ана, көрдүңөрбү? Уят болдуңарбы? Бакыт устазга ким добуш берди эле? Кол көтөргүлө. Мына мени көрүп. Окуп келсеңер, ким берсең. Уят, уят, уят! Өлтүрүп алдыңар. Жеңиш ака, сиз экен. Мага окшоп өлтүрүп алдыңар ана. Жеңишке, сиз экен. Көрүп кой. Агай, эмне болду сизге? Ыргыса көрүнбөдү. Жок, азыр өзгөрт десең, азыр Жеңиш аке экөө. Эми бияка отуруңуздар. Өлдү, өлдү, өлдү. Кыргызда салт бар. Кыргызда салты менен, ертең келаткан наркы менен келген меймандардын арасында эң аксакал ким болсо, ошого сый көрсөтүп, урмат көрсөтүлүп, илгертен ата бабаларыбыз бизге мурас калтырып кеткен эт тартуу, баш тартууга кол чабып коюңуздар. Аксакал төрүбүздүн көрүп калып жүрө бериңиз. Бир өзүң жок түнөргөн булут болдуң асманым, бийлик өтпөй жүрөккө да бир өзүңдөн башканың. Подъем, солдаттар, тургула. Бар элимдин сайрамы, күлкү ырдын майрамы, биздин шерине. Урматтуу сезим жорлор, күндүзү койдун башын Жеңиш акеге тартканбыз. Азыр мынандай чоң форелдин башын буюрса Бако акеге тартабыз. Кардашка. Ушу уктап атат. Балдар. Аа, не деп уктап атат? Үчөө чечек жабышып уктап атат. Шери, шери, шерине, шантарасын кыргыз жерине. Шери, шери, шерине, шантарасын кыргыз жерине. Капалыгын алыска чар, кубандырып көңүл ачар, биздин шерине. Аке, сүрөткө түшүп алсак болобу? Сиз менен жан жайсызбы? Окшош экен. Жаман окшош экен, а? Заслуженный, народный эле залганга да жубай эле. Дасторконуңуз жакшылыкка жайсын. Талгат, Агдана бактылуу болгула. Келе.